Ассалому алейкум, Ош Кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкерлер, чабандостор! Биз бүгүн Ноокат районунан салам айтабыз. Токтоп айтканда, Кеңеш айылдык аймагынын Кызыл Аскер айылынан салам айтабыз. Кызыл Аскерден өзүңүздөр көрүп турган аттын дерзкий сатылат экен. Биз менен бирге болуңуздар. Эфирде Алмаз чабандоз чыкмакчы. Алмаз, ассалому алейкум! Келдик. Ден соолук жакшыбы? Аттын өтө бийиги, сындуусу чыгат экен, буюрса. Боюнча өтө. Машаллах, ушундай аттарды жаратып, бизге баш ийдирип койгон Алла Таалага шүгүрлөр болсун биринчиден. Эми аттын маалыматын берсек, канча жаштагы ат чыгарабыз? Маалыматына келсек, ат 6 жашка толду, ака. Ат жаш боюнча 6 жашар. 6 жаш, ака. Токтотчу, мындай бир кабактары өзгөчө го, кабактары. Ат болсо өзүнчө алып болот эми. Ат болсо ушунчалык болор деген. Артыкча болуш. Мына өтө дерзкий ат экен. Бул токтой бир, мындай бир мүчөлөрүн тарттырабы, жаныбар. Бою канча чыгат, породасы кандай? Ака, породасы боюнча бул Абакандан келген. Абакандан келгенби? Орустун жылкысы. Узундугу корабль экен. Узундугу, аттын төрт мүчөсү, баардыгы жайында, ака. Мүчөлөрү келиптир. Мына кабактары, мына кабактарын байкаңыздар. Калласы. Мындай кашкаларын да атайын жасап койгондой эле экен, э? Ооба. Туяктары таза. Туяктары жемиши жакшы, ака. Кабакты көрүңүздөр. Ат мындагон менен мындай каксаң кет, жеңил экен, э, жаныбар. Өзүндөгү менен жеңил ат. 65кө өлчөп алат дедиң. 65кө өлчөп алат. Аттын кайманаты кандай болду, кайманаты? Аттын кайманаты, ака, Мустанг. Мустанг кайманат. Мустангте мында бастырчы алдынан, артынан. Мына байкаңыздар, Мустангты көрүп турасыздар, туугандар. Көңүлүңүздөргө туура келген болсо, мына жеңилдигин өзүңүздөр эле жазып коюңуздар комментарийге. Мына узатып кетти жаныбар. Мынакей, жаз болду, мына ат туруп калды, туруп калса дагы өзүңүздөр көрүп турасыздар. Ат камчы иштебейт экен, а, жаныбарга. Мынакей. Аттын сындуусуну, күчтүүсүнү издегендер өзүңүздөр көрүп турасыздар. Жөнү бар, мына чаткаяк мүчөнү, сынды бериптир жаныбарга. Дыханиялары да жакшы экен, э? Ооба, ака. 65кө өлчөп алат дедиң демек. Мына кабактарына көрүңүздөрчү. Мына өтө дерзкий ат экен. Мустанг дедиң. Ат эми улагы, бүйрү кандай болду, ошондо маалыматын берели. Бүйрүн го билбейм, улагын өтө мактоолор менен келди, ака, бул атчы. Улагы мактоолор менен келди. Мына секин эле бастырып, үстүлөрү кандай аттын? Үстүлөрү өтө ток, ака. Үстүлөрү ток. Мына чаткаяктарына көрүп турасыздар, туугандар. Аттын мыктысына, мощныйын издегендер байланышасыздар. Мына жөнү, стойка өтө күчтүү экен, а? Мына сын, сыпат, стойка, мүчө дегендей. Мустанг деп келди же Мустанг деп коюп койдуңбу? Ооба, ака, Мустанг деп өзүм. Тээп тиштебейби, жаман өнөрү жок бекен? Тиштебейт, ака, жоош. Жоош болго. Чоң эми бирдин аты окшойт, а, биринчи. Ооба, алдынын аты, ака. Мындай жашын укпай калгандарга да кайталап койчу. Ака, жашы 6 жаш. 6 жашар. Толду, ооба. 6 жашка толду, мына жаз келди. Жаз келди. Бою? 1,65. 65кө өлчөп алат. Секин ушундай эле бастыр, мына мүчөлөрүн байкаңыздар. Аттын дерзкийин, сындуусун издегендерге мына Мустангтын. Эми сиздер менен мына Мустангтын баасыны чогуу уксак, кандай коет. Жеңил желпи аттын күчтүүсүн издегендер эми баасын угайлы, туугандар. Алмаз, эми Мустангтын баасын айтпайсыңбы, баасын угайлычы. Баасына сезон, азыр сезон жоктугуна байланыштуу жакындап эле айтам, ака. Жабыштырып туруп. Жабыштырып, бизде болгондо башка цена. Мурда болгондо башка цена. 6200, ака, кичине кеми бар. 6200 доллар, кичине кеми бар. Анан өткөндө Эспера деген ат чыгардың эле, ошонун маалыматын сурабай коюп. 2 саатта эле саткам. Эспера кетти. Бул жаңы келдиби же көптөн бери сендеби бул? Мага келгенине 5 күн болду, ака. 5 күн болдубу келгенине? Эми номерлерди айтып өтсөң. 72 менен. +996 772 менен. 77 13 93. 77 13 93 номери менен байланышасыздар. Саламатта калыңыздар, туугандар.